Salам достор, кандайсыңар? Буйрса бүгүн силер менен Азирет Фатима китебинин конкурсунун жыйынтыгын чыгарабыз. Мен ашып барса 100 адам катышат деп ойлоп жаткам, бирок 700 жакын адам катышты. Катышкан баарыңарга терең ыраазычылык. Конкурсунун жыйынтыгын чыгарабыз. Китепти жеңүүчүлөр видеонун түшүндүрмө бөлүгүндөгү дарек боюнча китепти алып кетсеңер болот. Дагы бир маанилүү эскерте кетчү нерсе, китеп 10 күн бою, эртеңден баштап, эртең 20 август болсо, 11 күн болсун, 31 августка чейин ошол мен түшүндүрмө бөлүгүндө калтырган даректе турат. Ошол жерден алып кетсеңиздер, алып кеттиңиздер, болбосо китепти алып кайрадан ойнотобуз. Ошондуктан эртеңден баштап бачым китепти алып алсаңыздар аябай жакшы болот деген ойдомун. Анда эмесе кеттик. Туугандар, мындай сайт бар, Mini Web Tool деген. Ошол жерден азыр конкурска катыша турган бардык конкурсанттардын аттарын алып келип, бул жерге коебуз дагы. Бул жерден pick a random item дегенде бирден адам атын чыгарып берет. Ошентип 99 жолу басабыз. 99 катары менен чыккан адамдардын аттары жеңүүчү болуп тандалат. Анда эмесе кеттик туугандар. Бурул Назабекова. Келдибекова. Жанибекова Альбин. Машаева. Ханзада 0420. Гүлзира Абдыкалыкова. Достор, булардын жанында бир канча өзгөчө китепке татыктуу болгондор бар.
Bulardan birisi Almazdor Nöşanov. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu deyip Krasnoyarsk'tan salam. Bizge 5 kitap beresizler ve deyip Krasnoyarsk'ge alacakta emgekten jürgen bizden kırgız boru dostlarımızga salam. 5 kitap miyiz 11 kitap beresizlerge buyursa. Ondan kiyinkisi Nargiza Kiyizbayeva mağada 7-ci Bişkek'ten ala keteyim deyip Nargiza Kiyizbayeva degen ayabay kitap süyormanı, ayabay köp kitap okuyan, okuyan kitaplarını Facebook жаатында бөлүшүп турган биздин бир эжекебиз ага да китепти беребиз буюрса. Абдумана Булуканы ушул китеп колума тийсе бир күндө окуп чыкмакмын иншаллах дейт. Сизге бир китеп берели көрөлү. Бир күндө окуп чыгасыз деген үмүттөмүн. Өзүңүздүн китеп жөнүндө пикирлериңизди кайра эле Facebook'та бөлүшсөңүз сонун болмок. Дагы бир китепке татыктуу деп ойлогонубуз a.z.o деген Instagram'da биздин бир колдонуучубуз. Конкурс жарыяланғандан баштап аябай активдүү түрдө катышып келатат. Өзүнүн досторун белгилеп берле дегенде бир 25 досун белгиледи болуш керек. Бул карындашыбызга дагы бир китеп буюрса, андан кийин Фатима дейт. Фатима менин китебим экен дейт. Аты Фатима экен. Ниет кылып жазган экен менин китебим экен деп, анда сиздин китебиңиз болсун. Сизге дагы бир китеп. Андан кийинкиси Жумагазы кызы Халида, мен дагы окугум келет, үйдө отургандан бери китеп окуй элек. Бул карындашыбызга дагы эжекебизге дагы бир китеп берели буюрса. Андан кийинкиси китеп сүйүүчүлөр көбөйсүн деп өзүнүн сонун пикирин калтырган Мээримгүл Жунусова. Бул конкурсту уюштургандан дагы эң чоң максат китеп жөн эле калып кетпесин, китепти чындыгы сүйүүчүлөрү, китепти барктагандар окусун деген ниет болчу. Мээримгүл Жунусова ушундай эжелерибизден, карындаштарыбыздан болсо керек деген үмүттөмүн. Ошого Мээримгүл Жунусова бир китеп. Бир кийинкиси Лера Сулайманова дейт. Зарина Төлөгөнова досум китеп сүйүүчү деп Зарина деген досун белгилеген экен. Бирок Facebook баракчасын карап көрсөм Лера Сулайманова өзү дагы китепти аябай жакшы көргөндөрдөн деп байкадым. Ошондуктан Лера Сулайманова бир китеп, Зарина Төлөгөнова бир китеп буйурса. Андан кийинкиси Элнур Жолдошбекова дейт. Мен Элнур Жолдошбекова, мен да көптөн бери аябай алгым келип жүрөт деп калтырган экен. Бул эжекебизге, карындашыбызга дагы бир китеп. Андан кийинкиси Аллах разы болсун, мага да китептен насип этсин. Чи о Аллахым деп дуа кылган экен. Аллахым сиздин дуаңызды биздин себепчилик менен кабыл кылган болсун, сизге бир китеп. Андан кийинкиси Зарина Төлөгөнова диний китептерди сүйөт дейт. Эгер Зарина Төлөгөнова бул китептерди сүйсө, анда ага бир китеп, бул досуну белгилеген үчүн Азиза Касымбековага дагы бир китеп буйурса. Бул жерде Түмен Абдуллаев деген бир Facebook'тан досубуз. Ассаламу алейкум, урматтуу админ, китепке болгон сүйүүм мектепте Саяпай Каралаевдин жана Сагынбай Орозбаковдун жазган эки түрдүү Манас эпосунан баштап келатат деп жакшы бир пикир калтырган экен. Абдуллаев Түмөнбай, силерге дагы бир китеп буйурса, белеке берилет. Ошол, урматтуу туугандар, конкурска катышканыңыздар үчүн терең ыраазычылык. Мен мынчалык активдүүлүк күтпөй жаттым эле. 100 адам катышса аябай жакшы болот деп ойлодум эле. 700 жакын адам катышты. Буюрса дагы да кылып турабыз. Ошондуктан биздин Facebook баракчабызга, YouTube'та каналыбызга жазылганды унутпаңыздар.